Кадырлуу Ош шаарынын тургундары жана коноктору, айтылуу Кыдыр акенин жеринен, Ак суунун төрүнөн чыккан эл аралык фестивалдардын лауреаты, Кыргызстан жаштар сыйлыгынын ээси, Боз салкын элдик ыр би ансамбли түрүлгөн түштүк жергебизде сактап келген эл наркын саламдашат Боз салкын аттуу чоң программадагы концертин тартууламакчы. Алар Кара Суу, Араван, Кызыл Кыя, Кадамжай, Жалал Абад жана Ош шаарында болмокчу. 11-апрель күнү Ош улуттук драма театрында 18:00дө концерт башталмакчы. Баарыңыздарды күтөбүз. Билеттер сатылууда, көңүл ачып кетиңиздер. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу улуу мурасты урматтаган ыр бийдин күйөрмандары! Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук нарк жөнүндө жарлыгын аткаруу максатында дүйнөлүк фестивалдардын лауреаты, Кыргызстан жаштар сыйлыгынын ээси, Ысык Көл облусунун Ак Суу районунун легендарлуу Боз салкын элдик ыр би ансамбли сактап келип эл наркын саламдашат Боз салкын аттуу концерти менен өз гастролун баштады. 11-апрель, Ош шаары, Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театрында, башталышы 18:00дө.